чаткал тоолорунда катылган кызыктуу тарых. Орто кылымдарда чаткал өрөөнүндө Жаткал, Жидгил деп аталган тарыхый аймак болгон. Бул аталыш бүтүндөй областка тиешелүү ат катары колдонулган. Жаткал тууралуу негизги маалыматтар араб, фарсы тилдеринде жазылган орто кылымдагы географиялык эмгектерде кездешет. Араб географы Ал-Истахри 920-жылдагы чыгармасында Жаткалды Фергана өрөөнүнө караган область деп белгилеген. Ал эми Ибн Хаукал 10-кылымдарда Жаткал өз алдынча область катары сүрөттөп, анын борбору Ардылак-Кент шаары болгон деп жазат. 982-983 жылдарда жазылган Худут ал-Аалам деген эмгекте Жаткал Фергана менен тоолордун ортосундагы жайгашкан аймак катары көрсөткөн. Бул аймакта чакан шаарлар, көп кыштактар, кен байлыктар болгондугу жана эл негизинен жылкы, кой багып жашагандыгы айтылган. Кийинчерээк 16-кылымда же болбосо 1500-1600 жылдары жашаган тарыхчы биздин жердешибиз Сайфуддин Аксыкенди өзүнүн Мажму ат-Таварих же болбосо тарыхтар жыйнагы аттуу эмгегинде Жаткал аймагында 3 ири шаар болгонун белгилейт. Бул шаарлар Цитаделден, Шахристандан жана Рабаттан турат деп белгилейт. Бул толук кандуу шаардык маданиятка ээ болгондугун далилдейт. Тагыраак айтканда, орто кылымдарда шаарлар 3 негизги бөлүктөн турган. Цитадель бул шаарды башкарган, бийликтин, аскердик жана коргонуунун жери болгон. Шахристан болсо эл жашаган, соода жүргөн негизги шаардын бөлүгү болгон. Ал эми Раббат болсо шаардын сыртында жайгашкан устаканалар, базарлар, карапайым эл отурукташкан шаардын сырткы аймагы болгон. Жаткал же болбосо Жидгил бир эле аттын эки башка жазылышы. Араб алфавитинде Ч тыбышы жок болгондуктан араб фарсы булактарында бул ат Ж тыбышы менен берилген. Ошондуктан Чаткал деп айтылбастан Жаткал деп жазылып калган. Бул тоолор чындыгында Чаткал тарыхынын чыныгы, үнсүз күбөсү десек болот.